Бүгүн 2-февралда Жогорку Кеңеште өкмөттүн жаңы курамы каралды. Анда экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик агенттигин Ички иштер министрлигинин курамына киргизүү маселеси да көмүскөдө калган жок. Буга байланыштуу каржы полициясынын ардагерлери Кыргыз өлкөсүнүн юристтер ассоциациясынын Финполдун коомдук кеңешинин жетекчилери маалымат жыйын өткөрүп, аталган кызматтын ИИМдин курамына кошулушуна каршы экенин билдиришти. Финансы полициясын жоюу боюнча долбоордугу Finans polisiyasının ardagerleri ayva tınçsızdan şunday da kanda bolot dep ayva tınçsızdan menen kabul alıp jatışat. Emne üçün degende bul kızmat bizim mamleketibizde ekonomikalık jaŋ koopsuzun kamsız kılgu jaŋgız organ bolup esептелет. Bul işte ekonomikalık koopsuzdukту kamsız kılууда ушул кызматтын ишти жылдан жылга жакшыртып жылдан жылга өзлөрүнүн мамлекетке келген зыяндарды ордуна толтуруу боюнча эң андан сырткары бизнеске да бизнесмендерге да келген чыгымдарды бүт бардыгын кайтарып берүү боюнча жарандардын кайрылуусу көп болуп кызматыбыздын өнү өсүп турганда азыркы бүгүнкү күндөгү долбоор жоюу боюнча бул туура эмес болот деп эсептейбиз. Эмне үчүн дегенде бул кызмат бул мамлекетибизге керек, мамлекеттин кызыкчылыгын дайыма жогору коюп турушубуз керек. Ушул кызматыбыз финанс полициясы укук коргоо органдарынын ичинен биринчи реформаны баштаган ушул кызмат. Бул ардагерлер мамлекеттик кызматтын финанс полициясынын 200-дөн ашык биздин ардагерлер кайрылып атышат. Şunu kaydıkla bu kızmat mamleketimizde gerek de. Oşun için şu kayrılını kılıp atabız. Eğer de şu sistema MVD'ye ötse, MVD'nin sistema sayı çoğun da, 17 bin milisyoner var. Oşuların bari bizneske çoğun tezkeri ülkeye var. Sebebi David Edet Bahar'tan bizneske var. Bir yerde yok degen de ev olalım da, minister yalnızca. Bir yerde yok degen de görüp durat. 340 kişini karap durat. Kişinden üç biri. Zaman olsa ага чара көрүлөт. А МВД системасына киргенде тарап кетет баардыгы. Чачырап кетет да 17 000 кишинин ичинен 340 киши сиңип кетет да билинбей калат да бизнеске аябай чоң нагрузка болот. Сезип атам мунучу мен. Так бул шарабачы МВД мурунку МВДнын кызматкери катары сезип атам. Эгерде ошолордун системасына кирсе бул система 340 киши билинбей калат да бизнес аксайт. Өкмөткө республика только зыян кетет мындан. Биздин чогулганыбыздын себеби каржы полициясынын МВД'ye koşuu, İçki İşler Ministerliğine koşuu jönündө азыркы маалда суроо каралып жатат экен. Биздин юристтердин бул боюнча оюбуз азыркы маалда укук коргоо кызматын экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү жүргүзүп жаткан, иштеп жаткан органдын полномочияларын башка органга шашылыш түрдө берүү туура эмес деп ойлойм. Себеби экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы акыркы жылдары өзүнүн эффективдүүлүгүн көрсөттү. Статистиканы деле карасак башка органдарга салыштырмалуу эң эффективдүү иштеген орган катары белгилей кетсек болот. Экинчиден айтып кете турган нерсе бул жакта кылмыш жаза кодексин, кылмыш жазык кодекстерине дагы өзгөртүүлөрдү киргизиш керек. Аларды өзгөртүү киргизбей жатып бул жакта целый органды жок кылып коюу биздин оюбузча туура эмес деп ойлойбуз. Жана ушул маселелерди караганда биздин Жогорку Кеңеш, президент жана премьер-министр биздин оюбузду угат деген ниеттебиз. Экинчиден белгилей кетчү нерсе бул экономикалык кылмыштар абдан башкача болот. Бул жакта аябай оор кылмыштар болот. Бул жакта налоговый кодексти билиш керек, ошондой эле бухгалтерия, финансы вопросторун аябай жакшы билиш керек. Ал эми азыркы Ички иштер министрлигинде иштеген кызматкерлердин буга деңгээли канчалык даяр жана даяр эмес, бул дагы ачык суроо. Ошондуктан биздин оюбузча азырынча шашпай экономика кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматын калтыруу туура деп ойлойбуз жана биздин оюбуз менен көп макул болот деген ниеттебиз. Баягы бул жерде айтылып кеткендей эле бир аз эртерээк чечим болду сезилип атат. Анткени
Каржы полициясы көп жылдан бери өзүнүн ыйгар мукуктарын аткарып келатат. Бул ыйгар мукуктары башка мамлекеттик органдардын, башка укук коргоо органдарынын ыйгар мукуктарына окшошпойт. Өзүнүн аябай чоң бир өзгөчөлүктөрү бар. Өзүнүн бир орду бар мамлекеттик органдардын арасында. Ошонун үчүн ушул иштеп аткан системаны, ушул коллективти азыр реформалоо биздин оюбузча эртерээк болуп жаткандай, туура эмес болуп жаткандай. Экинчиден айтканда башка структуранын составына азыр киргизип коюу бул деген жаңы кызматкерлерди кайра окутуш керек. Өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар, бул өзгөчөлүктөргө көнгөнгө убакыт дагы керек болот. Азыркы учурда баягы мамлекет тарабынан коррупцияга каршы күрөш күчөп жаткан убакта финанс полициясы, каржы полициясы ушул эле составта, ушул эле мамлекеттик органда иштеп жатканы биздин оюбузча туура болот го, мамлекетке, элге өзүнүн бир жакшы салымын кошот го деп биз ишенип турабыз. Ошон үчүн суранып кетет элек. Ушул суроону дагы бир сыйра жакшылап бир карап көрсө мамлекеттик органдар, анан кийин ушул чечим чыгарса. Биздин суранычыбыз ошол. Биз үчүн бул экономикалык кылмыштуулукка каршы кызматтын жоюлушу күтүлбөгөн жаңылык болду. Анткени буга чейин биз бул орган менен өтө чоң кызматташуу пландарын коюп жатканбыз. Бул кандайдыр болсо дагы бизнести өнүктүрүүгө өзүнүн эң чоң таасирин тийгизе турган орган десем жаңылышпайм. Анткени буга чейинки маалыматтарга таянган болсок, ушул орган бюджетке эң чоң, мындай айтканда, киреши алып келди жана туура эмес иштеп аткан жеке ишкерлер менен жакшы карым катнашта болуп, алардын туура эмес жактарын көрсөтүп, көз боемочулук, ар кандай аракеттерден алыстатып, ушул бизнести өркүндөтүп, бизнес ушул мамлекетке эң чоң өзүнүн таасирин тийгизүү дегенге эң чоң мындай өзүнүн аракетин жумшады десек жаңылышпайм. Ошон үчүн мен ойлойм, ушул бул кызматты ордунда эле калтырыш керек. Анткени мына менин жанымда коллегаларым айтып кеткендей, МВДнын ички иштер министрлигинин өзүнүн жоопкерчилиги бар, өзүнүн кызматы бар. Да кандайдыр болсо да бул кызматты кайра ички иштер министрлигинен киргизүү бул өтө чоң суроо талаптарды жана күч аракеттерди жумшоого чоң өбөлгө түзүлөт. Ошондуктан ушул калтырып бул органды ушул бизнесмендер менен, бизнес ассоциациялары менен биргелешип эң чоң кыргыз мамлекетинин экономикасын көтөрүүгө чоң аракеттер жасай турган орган катары кабыл алсак болот. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.